Ал дагы ремонт болгон окшойт да. Эми бул кырсык аракет экен. Кудай кааласа, жакшы жардам берди. МЧС келип туруп, только подвал тазалайт эми, болду, калгандарыңарды өзүңөр тазалап алгыла. Такой кандай болот? Жардам берет эми. Жардам берип атабыз. Азыр биз биринчи подвалга толгондорду мынтап атабыз, огороддордун өздөрү дагы, жергиликтүү тургундар өздөрү дагы кылып атышат. Баардыгын подвалдарына мен талашып атат. Подвалдар туруп алайлы. Жакшы болот, жакшы болот. Дагы мына таштап кетип калбай, дагы жардам берсе деген үмүт болот. Жок, беришет жардам. Азыр эми баардыгын тегиз кыла алышпайт. Ооба да. Бөлүштүрдүк го. Бештен бештен бөлүштүрүп. Азыр основной дубал эзилип кетип коркунучу бар да. Биринчи сууну подвалдан алып алсак, ошол подвал калган эми огород эми. Эми огороддор жок, мына огород. Огородко вообще тиген кереги жок. О, эшик алды эле. Жардам берди, жардам берди. Зата подвалдар суга болсо. Үстүндө тунук суусун мотоциклге тазалап туруп, анан ылайкасын челектеп ташып атышат. Кечээ солдаттардын күчү менен МЧСтин мына жардам, молодец. Ушул балдардын күчү менен түндө ачып жүрдүк да, подвалды тешип чыгарып жүрдүк. Кечээ тазалап, кечинде суунун баарын чыгарып, Кудайга шүгүр, жакшы болуп калды. Алла ыраазы болсун, бирок вообще мощный болду да, көпчүлүк да. Тез тез бүтүрсөк, жакшы болот да. Өтө катуу болуп, мына жердеги подвалда ЛуАЗ менен прицепин кошо агызып кеткен да. Ошону бул жактан кирип, полный алып чыгып кеткен да баары. Өтө катуу удар болуп берген. Ал кошулат. Жок, бул общий бир мынага караштуу да, төрт эме бар да, ошонун баардыгына кирип кеткен. Эң мына аягы биз экенбиз да. Жардам болуп атат. Еще дагы жардам болгон. Военный бар экен, МЧС дегендер бар экен. Санэпидстанция бар экен. Мына дарылар. Рахмат. Подвалга суу кирип кетип, Бул Алланын буйругу экен, көрүп атабыз. Азыр главный бизге ошо подвалдарын тазалап берсе, вовремя ачып берсе да. Өзүнүн Чыгаштар келип басып калган, чыгашты болгон деп кетет. Сизге стройматериал даярдап берип келдим. Канкасыники да. Канке. Каны койду жактардыкы. Өзү жийип койду эле, ана жака. Өдөн кошуналардыкы. Сени ойдо албат, тегерменге тийбе, көпүрөгө тийбе деп үйрөттү эле бизди. Ана тамы түштү, айланып барып. Мына я Муса, буну иреттеп коюпму? Көрдүңбү? Сиз иштеп коюсуз, Марас ака ачык. Мен Сагынбек Ижа, көрдүңбү? кечегилердин эң күчтүү иштеген үч киши болуптур. О кишилер ачамчасы чын. Ошол жака мына ошол бирөө көрбөйсүң. Бул мына атам айтчу, 1914-жылы ушунда болгон жер. Онда бул айыл жок экен. Макаңыз экен, биздин жер болгон, аталган жери. Мына ошол 110 жыл болобу, 110 жылда кайталанып ушул. Мынакей. Баягы селдин ордуна обязательно сел басат деген чын экен. Ошон үчүн эмне кылыш керек? Эми жанагы камсыздандырыш керек экен. Анан үйдү салганда кышыкташ керек экен. Мына современный кылып салды мынаны. Элдер баягы неме, мен 32лик неме койдум. Арматурадан. Мостовой. Проект жакшы. Бул да сиздин үйүңүздө бул, э? Ооба, мынада уулум жашайт, бул да өзүм жашайм. Ушул эми аракет кылып атабыз, укалар. Эми мына сиздерге да рахмат, ушинтип келип атасыздар. Рахмат. Ооба. Болду. Жардам беришет. Мага основной мына там жагы ошол неме болду. Буягы само собой өзүм эле жайлап коем. Оягыңыз аткан окшойт да өзү, э? Ошо камерада ошол мынаны там тешип өтүп кетти, буяка чыгып кетти да. Ошол сал оорураак. Анан үй немеде кетти. Эми эле гана үч төрт комнаттын немеси иштеп калган жок. Телевизор башка алып чыгып кетти. Кайсылай болду. Эми мындай айтканда, мына жерден келет, анадан өтүп атты. Мына чыгып эле карап турдум. Э, кудай дедим, өзүм тирик кылайын деп болгон бала чакам менен. Башка эч кандай ойго келбейт экен. Үйүңө урам ойнобойт экен. Өзүңүз айткандай, биринчиден ушул өзүңүздөр сак саламат калдыңыздар, болду эми. Тилин өзүнө жагаланат экен да, кудай кааласа, олар эми жаңы болот экен. Чөптөн менен ала баштайт. Эсенчилик. Эсенчилик болсо болду калганы. Туурабы? Рахмат. Ушунча ат арыкты кезипти, силерге рахмат, эй. Эми Бул заман оңолот деген ушул экен да. Мен мындай ойлонуп калдым кийинки убакта. Кече Мындай болчу эмес эле да, мындай жеңилирээктен көргөнбүз. Келип эч ким кабар албайт эле. Мына келипсиздер, баарыңыздар менен областтан, райондон келип отурасыздар, борбордон келип отурасыздар. Рахмат сиздерге дагы, э. Мына элдин жүгүн бөлүшөбүз деп. Кайгысын тең сиздерди бир көрүп калганда элдер духу неметип калат. Моралдык жардам. Моралдык жактан духу эл болот. Мамлекет бар экен да деп каласың да. Жакшы. Отурганда, жардам берет ал солдаттар берсе. Рахмат.